Так, биринчи жана сиз айткан пункттар боюнча мен азыр эсимде жок, бир 3-4 пункт бар эле. Ал пункттарды биз мамлекеттик комиссия, эки мамлекеттик комиссиянын ортосундагы макулдашуу негизинде биз жумуштар жүргүзгөнбүз. Себеби ал жерде талаш жерлерибиз болгон эмес. Ал жерлер мурдагы эле 91-жылкы карталарга туура келгендиктен азыркы фактически колдонуп аткан чек араларыбызга эч кандай зыян келтирбегендиктен ошол жерде азыр 36 километр бүттү окшойт. Мен эсимде болсо 36 километр жер бүттү. Биз ал жерди толук согласие менен өткүздүк. Бул колунду айыл өкмөтүнө чейин. Бул талаалар. Бирок ошо талааларда дагы бизде эч кандай бири бирибизге тажиктердин бизге, биздин тажиктерге спорлорубуз болгон жок. Мурдагы эле колхоз совхоздордун тегерегиндеги территориялар, колдонгон территорияларда эле өзүбүздүн территорияларда калдык. Ошол гана. Ал эми жанагы талаш тартыш болуп аткан жерлер боюнча эч кандай соглашениелер болунган жок. Сиз айткан Варфка жайлоо. Варфка жол Капчыгай айылынын же Танги айылынын астынан же үстүнөн курула турган жол боюнча бизде протоколдо көрсөтүлгөн. Бирок протоколдо көрсөтүлгөндө биз чогуу курабыз деп көрсөтүлгөнбүз. Бирок кийинки маалда биздин кабыл алган чечимдерге жараша ал жолду биз өзүбүз кура турган болдук. Кыргыздын жолу боло турган болду. Кыргыздын территориясында боло турган болду. Бирок ал жол боюнча дагы деле аягына чейин чечим кабыл алынды деп. Себеби бул жолду эгерде биз кура турган болсок, башка территориялар менен чогуу бүтүрүшүбүз керек. А Тажикстан айтып атат, бул үчүн эле жолду бүтүрөбүз, токтойбуз деп атат. А биз айтып атабыз, андай болбойт. Эгерде бул жолду бүтүрө турган болсок, анда башка жактарды дагы биз бүтүрүшүбүз керек. Толук по всей линии границы бүтүрүшүбүз керек деп биз ушуну айтып атабыз. То есть азыр жумуш талаш тартыш боюнча гана турат. Жакында эле өзүңүздөр билесиздер, президентибиз дагы именно ушул маселе менен Тажикстанга барып, Тажикстандын президенти менен 5-6 саат жекеме жеке карталардын үстүндө, документтердин үстүндө иштешти. Азырынча бир алдыга жылуу боюнча жыйынтык чыга элек. Мен дагы эле ачык эле айтып коеюн, биздин мына бул журналисттерге, урматтуу журналисттер, биз айтып атабыз. 1991 жылы кабыл алынган Алмата декларациясы негизинде биз границалар аныкташыбыз керек. Себеби ошол жерде 7 бекен 8 бекен асимде жок. Мамлекеттин башчылары признали существующие границы и согласились провести границы по фактическому проживанию. И данное соглашение, декларация, прошло ратификацию у всех государств. И этот закон, данный закон мы должны исполнять. Если кто-то не хочет данный закон исполнять, то должен денонсировать данный закон. Тогда предъявлять по-другому. Этот закон имеется, значит, по этому закону мы собираемся решать. Но наши соседи хотят по-другому решить. Естественно, мы хотели бы, чтобы пограничные вопросы решились обоюдно, в согласии, без конфликтов. Спецслужбы вернули 6 миллиардов сумм. Как? Спецслужбы вернули, вы сказали, 6 миллиардов сумм. Это деньги налогоплательщиков.